Ассаламу алейкум, Ала Тоо 001 YouTube каналы достор. Ала Тоо породасындагы кочкор, монстр деген кочкор экен. Сиздерге толук маалыматын алып беребиз, жөн гана тамаша иретинде дейт бул агабыз. Ассаламу алейкум, ака, кандай жакшысызбы? Жакшы, жакшы иштер. Ака, бул кочкор тамашага? Тамашага. Жашы кандай болуп калды? 6 тиш болду. Жашы 6 тиш, а? Ооба. Жүнү кылчык экен, а, машалла, жүнү өзү кылчык. Төгөт ушинтип. Өзү төгөбү? Эми төгө баштап тур да жүнүн, а? Эми төгө баштап тур да. Узагыраак коюлуп калды эле, быйыл арыгыраак болуп калды да. Арыгыраак эми түлө баштап тур да. Дайыш кочкорлордон экен, ака, булар, а, машалла. Кайсы кочкордун козусу, ака, бул? Бул Бомбанын акыркы балдары болсо керек ушу. Бомбанын акыркы балдары, а? Сулайман ажынын коросунан чыккан Өсөр Ражабанын үкөлөрүнөн, э? Ооба. Машалла, жилик баштары жакшы экен, бирок, а, көкүрөк жактары. Калла кулак. Калла кулак. Ала Тоонун. Оригиналдары да, э? Оригиналдары ушундай болсо керек эми. Машалла, баш тырышып кеткенин караңыздар, эй. Дайышы кочкорлордон оригиналдар, ушул жерде туулуп, ушул жерде өсүп, ушул жерде коюлуп аткан кочкорлор, а? Бул былтыр буга кызыгып атты, ака, жакшы буга берип атты, сатылбадыбы, ака? Сатылып 500гө дейин чыкты. 500гө дейин чыктыбы? Эки адам 500дөн кылды бербели. Машалла. Кое берейин деди. Зато эме алып атат тең, а? Ооба, козуларын 200дөн алдын сатты. Козулардын алдын 200дөн сатты. 80ден, 40тан, 50тен, ушун 60 миңге сатты бирөөнү. Козуну берип атат экен да, ака? Козуну күчтүү берип атат. Козуну жакшы берип атат экен, достор. Машалла, лайкты басып, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Ала Тоонун оригинал кочкорлору, ушул жерде туулуп, ушул жерде барпыда жүргөн кочкорлор, көмүскөдө жүргөн кочкорлор экен, ака, булар, а? Ооба. Талаада эле, чаңда эле айдалган кочкор. Талаада, чаңда, э? Витамин жебейт. Таза кара байыр. Таза кара байыр дең, э? Машалла, таза кара байыр дейт. Мындай. Аталык паталык жем жебейт, жөн эле мындай. Только. Арпа сарпа колго илешкен, каткандан, саткандан. Кек, Үйдө эмне себек болсо дең, э? жей берет да. Үйдө эмне болсо жей берет, кочок сочок дең, э? Ооба. Машалла, витамин жебеген кочкор, э, таза. Ооба, жок. Экологический таза. Талаада ушу көк пөк жейип деп эме кылат тең, э? Ооба. Эти зор экен бирок, а, эми түлө баштаптыр, э? Бул узагыраак койдо коюлуп калды да, быйыл арык болуп калды. Узагыраак жүрдүбү, ака? Узагыраак жүрүптүр. Бул өзүнчө бөлөк экен да, ака, монстр бала, пешене тырышып кеткенин караң, э, башты тумшуктарын. Горбонос деп атышат го эми, горбонос ушу болсо керек эми. Ооба, ака. Биз деле койду жакшы түшүнбөй жүрбүз, куштар. Медер аканын кочкору, э? Ооба, Медер деген экен кочкор. Өзү жок экен, жөн гана тамаша иретинде тартып кетип атабыз. Көргөнү келдик эле. Көкүрөк жагын караңыздар, эй. Аттын эле көкүрөгүндөй бар экен. Машалла. Кочкор болсо ушунчалык болор, э? Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Боюн бийиктиги канча чыгат, ака? Бир плюс да. Метрдин үстү экен да, э? Ооба, метрдин үстү болчу. Эки тишинде. Эки тишинде метрдин үстү беле?